Ассалам алейкум, кошконур туугандар. Мынакей, боорунун алдын алуу ушундай азыр очередь ке туруп башталды. Саламдашсаң дең солуп. Кимде ким убакыты болуп, өзүнүн ден соолугун карагысы келген адамдар болсо, келиңиздер, очередь ке жазылыңыздар. Сөз айтып сайраганың дең солуп. Вакцина 90-80 мурункулар алган, э? Жок, 2000-жылы март айынан баштап алышкан. Ошону 2000дин январь, февраль, мартында алган эмес, январь, февраль. 2000ден деп коелу. 2000де. Мынакей, туугандар, ушундай анализдер ушундай кылып чыгарып көрсөтөт экен. Сиз маркерге да тапшырасыз, гепатит Б, Дга. Дга да тапшырам. Д билип коюшубуз керек. Азыр эмне, азыр башталгычы могу С дейби? Сымыз отрицательный экен. А. Гепатит Д только Бда жугат да, Б бар болсо жугат. Ошон үчүн С да жугат, Сныкы деле положительный чыккандар бар, бирок Сга вакцинабыз жок азыр. Дүйнө жүзү боюнча Сга вакцина. Кандай болгондо жок болот эже? Б. Кандай болгондо жок болот? Б бар жерге Д жугуп калышы мүмкүн. Турган отрицательный, мынанда жок, мынандай жок экен, мынанда дагы жок экен. Булар отрицательный экен азыр. Мобурда жок экен да, мындай болгондо жок экен да. Ооба, экиде, а бирден палочка, эгер эки палочка чыгып калса, ошондо мынабусу Б, бул Сга текшерип атабыз. Мынакей, туугандар, ушундай могу жок деген белгиси моундай болот экен. Отрицательный деген ошо палочкалар, эки палочка чыгып калат экен. Положительный болгондо эки палочка чыгат деген, отрицательный. Ассалам алейкум, кошконур туугандар! Асыл, кандай чыктың, досум? Жакшы чыктым. Мынакей, могу вакцина ысытып атам да, сайдырганчы. Азыр сайдырам ушуну. Ушуну жакшылап карап алыңыздар, Асыл экөөбүз, кудай буюрса. Вакцинаны. Азыр эме болот да. Алланын өкүмү менен таза чыктык. Мынакей, вакцинацияны сайдырып атабыз, кудай кааласа. Эме болот, Нурбек, бүгүн 13ү. 13. Эмки айдын, октябрдын 13үндө дагы келет да. 13үндө. Октябрдын 13үндө. Кимде ким дагы келет. Алгандар вакцинациялар, ошого номериңиздерди өчүрбөңүздөр, анткени заранее бир жума мурун эскертилет и ошол күнү ушул жерде болуш керек. Экинчи, үчүнчүнү албай койгон вакцинация недействующий болуп калат экен. Ошого келгенге и алганга аракет кылыңыздар. Жагы эме ала электер дагы 13үндө, бир айдан кийин келет да. Ал электер болсо, ошентип 13үндө дагы келип эме кылсак болот, только заранее ушинтип. 29 84. Баардык нерсени алдын ала алган жакшы да. Эми келип алып, эме алган жакшы, баары бир алдын алачы. Баардык нерсени алдын ала алган сонун нерсе да. Мынакей, ушу бүгүн 170 адамдай, где-то. 100, почти, грубо 170. 170 адам алып. Рахмат. Баардыгыңыздарга ден соолук каалайбыз. Вакцина мынакей, холодильникте келди. Холодильникте. Мындай кылып тартсаң, мындай кылып, мына көрүңүзчү, холодильникте. Азыр сайдырып алайык.